жылы 12 декабрьда Залкар жазучуус Чыңгыз Айтматовдун жаркын элесин арналып, Кыргызстан кыска метраждуу фильмдерди өлкөсү деген фестиваль өткөрүлүп келет. Бул ирет 3 күнгө созулган иш-чарада бир нече фильмдер көрсөтүлүп, калыстардын сынына коюлган. Фильмдер боюнча режиссурада, операторлук мастерство же актёрдук мастерство кандай берилген дегендей нерселер менен эле биздин белгилүү ошо ар кайсы өлкөдөн келген адистер баа беришти. 6-чы ирет өткөрүлүп жаткан фестивалды жыйынтыктоого кез келип, сыйлыктарды тапшыруу аземи башталды. Адегенде эле 12 тасма катышкан улуттук конкурста мыкты үн кошто, көрүүчүлөрдүн жактырган тасмасы, мыкты режиссер жана мыкты тасма аттуу номинациялар боюнча жеңүүчүлөр аныкталды. Ошондой эле калыстардын өзгөчө сыйлыгына ээ болгон фильм да болду. Мен бүгүн балтамды абдан мыкты курчутуп алып келдим. Анимациялык тасманын режиссёру жана аниматорумун. Фестивалга биринчи жолу катышым, биринчи призим. Абдан бактылуу болуп атам. Ал эми 14 тасма катышкан эл аралык конкурста россиялык режиссер Александра Соколовскаянын тасмасы көрүүчүлөрдүн сүймөнчүгүнө ээ болсо, мыкты режиссер наамын казакстандык Берг Жахан алды. Фестивалдын мыкты тасмасы деп Молдовадан келген режиссердун Раиса тасмасы аталды. Я очень рада быть здесь. Фестивальга катышканыма абдан кубанычтамын. Мыкты деңгээлде уюштурулуптур. Анан дагы мага Кыргызстандын жаратылышы абдан жакты. Албетте, кийин жаңы тасмаларыбыз менен келебиз. Спасибо. Фестивалга катышкан документалдуу, көркөм жана анимациялык тасмалардын тематикасы ар кандай. Өзгөчө коомдогу көйгөйлөрдү, миграция, улуттаралык мамиле, жаштардын жашоого болгон көз карашы чагылдырылган. Алардан тышкары ардактуу кесиптин ээси болгон белгилүү хирург Эрнст Акрамов тууралуу кинофильмди белгилеп кетпесек болбос. Спасибо, что вы на месте всегда. Спасибо, что так все. Бул жеңиштер биздин жашообузда дагы, чыгармачылыкта дагы ар бир тепкич болуп эсептелет. Мындан ары дагы жакшы бир фильмдерди тартууга ар дайым аракет кыла беребиз. Фестиваль жаш режиссерлорго мотивация берип, достукту бекемдеген көпүрө болду. Гүлзат Осмонбекова, Самат Исмаилов, НТС Таңшолу.